Assalamu alaikum. Kırgız elim amansızdarбы? Bugün 2 noyabr 2023-yıl. Баткен обласының Карабага айылында кече 11 баш нопас кармалып калды. Бирок эң өкүнүчтүүсү контрабандист да качып кеткен, машинасы да качып кеткен, кармалбай калган. Аллахым буйрса такташтырып органдар кармайт деген ойдомун. Мен чегарачыларга чоң рахмат деймин. Алла разы болсун. Иштерге ийгилик. Биздин чегарачыларыбыз кармалган. Урматтуу кыргыз элим, мен сиздерге өзүмдүн ой пикиримди айта кетсем, бул контрабандисттер ошол өткөрүп жаткан жерлерин кече барып көрдүм мен. Ошол жерде чоң столбада камера турат. Мамлекет камера коюптур. Бир эмес, 2 жерде камера турат. Эмне үчүн Кыргызстандын жараны болсо, Кыргызстанды мекен кылып туу тутса, мындай ишке барбаш керек. Себеби Кыргызстандын мыйзамыга каршы чыккан, муну сөзсүз түрдө кармап камаш керек. Себеби бул Кыргызстандын мыйзамын тоотпостукка салып атат. Кыргызстаныбызды дагы тоотпостукка салып атат, мындайча айтканда. Эмне үчүн камера турса, биздин чегарачыларыбыз турса, булар кеңири ушул ишти кылып жатышат. Өзүңүздөр дагы ой жүгүртүп көрүңүздөр. Бул контрабандисттерди сөзсүз түрдө камаш керек, анан булардын тамыры куруйт, менин оюмча. Ташиевдин мыйзамын булар тоотуп да койбойт экен контрабандисттер. Себеби дегенде Ташиев канча жолу айтып эскертип атат. Бирок тилекке каршы бул Ташиевдин мыйзамдары айтып аткан бир сөзү дагы аткарылбай турат азыр. Контрабандисттер тыйылган жок. Тыйылган жок контрабандисттер. Кайтып күчөп атат. Ушуга мен суранып кетем. Урматтуу Ташиев, ушуну сиз катты кармашыңыз керек. Катты кармашыңыз керек. Булар өтө көбөйүп кетти. Бул бир эле кармалган, канчасы уурлук жол менен өтүп атат. Сизден суранып кетем, Ташиев, сиз жакшы көзөмөлдөбөсөңүз, булар токтобойт. Мыйзамга каршы чыккан, өзүнүн мамлекетиге каршы чыккан, ата-энесин өлтүргөндөн дагы күнөөсү чоң экен. Ушул арам тамак менен багып чоңойткон балдары эртең ушул жолду баштайт. Ата-энесин көрүп, ушул жолго кадам таштайт. Биз азыртан ушулардын тамырын курутпасак, булар вирустай көбөйүп кетет. Эртең чоң бардык плакаттерге